Москва шаарындагы мекендештер үчүн бардык шарттар бар. Жаңы технологиялар менен жабдылган медикал амиратту клиника өз ишин баштады. Бизде уролог, хирург, травматолог, гинеколог, невропатолог, лор, терапевт, педиатр, стоматолог, дерматолог, косметолог жана УЗИ өз кызматтарын көрсөтөт. Ошондой эле бизде балдар үчүн атайын стоматолог, уролог иш алып барат. Сүннөт көтүргүзүү кызматы дагы бар. Жаңы технологиялар менен операциялар жасалат. Геморрой, паховая грыжа, атерома жана папиллома лазер жолу менен алынат. Тартынбай келе бериңиздер. Биздин дарек Метро Марино, улица Новочеркасский, бульвар, дом 51. WhatsApp жана байланыш номерлер +7905 752 4284, +7905 750 4984, +7967 108 4084. Клиника Медикал Амир. Жумушу барында ич отурушат, бүт бар аялдар менен да. Бүт тар. Коркоңуз байке. Ал мен эмне үчүн коркоңуз? Коркоңуз. Так бол. Жапаровка чейин барам. Эки күн үйүнө барбаган күйөөсүнө консерт койгон аялдын видеосу талкууда. Социалдык тармактарда эки күн үйүнө барбаган күйөөсүнө консерт койгон аялдын видеосу тарап талкууга алынды. Видеодон аял күйөөсү жумушунда ичип отурганын, анын эки күндөн бери үйүнө бара элегин айтат. Садыр Жапаровка чейин барам деген аялдын столдун үстүндөгүлөрдү көмтөрүп салганын көрүүгө болот. Булак сереп кечи. УКМК тарабынан кармалган Назар Ньюс сайтынын башкы редактору, журналист Гүлжан Шерипбаева номер 1-чи тергөө абагына камак алынды. Бул тууралуу бүгүн 18 ноябрда Бишкектин 1 май райондук сотунан билдиришти. Маалыматка караганда УКМКнын тергөөчүсү келтирген өтүнүч боюнча Шерипбаева Гүлжан Каримовна 1 декабрга чейин камак алынды. Ал кылмыш жаза кодексинин расалык, этностук, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты араздашууну козутуу боюнча шектелүүдө. Эске салсак, Шерипбаева өзүн УКМК кармап кеткенин 16 ноябрь күнү түш жеңде Facebook-тагы баракчасына жазган. Анын ошол эле күнү 48 саатка камакка алынганы маалым болгон. Булак суперкежи. Ысык көлдө бара жаткан Toyota Land Cruiser 300 топ койду аралап сүзүп кетти. 16 ноябрда Бишкек шаарынын тургуну Ысык көлдүн Чоктал айылында жол кырсыкка кабылды. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Маалыматка караганда Бишкек шаарынын 1994-жылы туулган тургуну Toyota Land Cruiser унаасын башкарып бара жатып, Чоктал айылынын кире беришинен жолдон өтүп бара жаткан койду сүзүп кеткен. Кырсыктан жабыркаган адамдар болгон жок. Булак турмуш кежи. Аксы районунда бийиктиги 15 метр болгон флагшток орнотулду. Аксы районуна кире берген жердеги стеллага бийиктиги 15 метр болгон флагшток орнотулду. Бул тууралуу Үч Коргон айыл аймагынын башчысынын орун басары Рысбек Бабаназаров билдирди. Анын айтымында арканын айланасын оңдоп түздөө жана тууну орнотуу жумуштары айыл жаштарынын демөөрчүлүгү менен ишке ашкан. Токмоктогу келиндин видеосу тарап талкуу жаратты. Кече 17 ноябрь күнү Токмок шаарынын көчөлөрүндө бир келин унааларга тоскоолдук жаратып, жолдун так ортосу менен басып бара жатканы видеого тартылып калды. Бул тууралуу аймактык кабарчыга күбөлөр билдиришти. Маалыматка караганда окуя кече саат 15:25 чамасында болгон. Ленин көчөсүндө бир келин унааларга маани бербей жолдун ортосу менен чыгышты көздөй кетип бара жатты. Бул келинди ушундай эле абалда Борбордук Ибраимов көчөсүнөн да көрүшкөн деп айтылат маалыматта. Интернетте бул көрүнүшкө түрдүү пикирлер айтылып жатат. Булак турмуш кежи. Аламүдүндө автобустан жол талашкан айдоочуга 15,000 сом айып салынды. Аламүдүн районунда эл ташыган автобус менен жол талашып, алдын туруп айдаган унаа айдоочуга 15,000 сом айып салынды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан кабарлашты. 12 ноябрь күнү Бишкек Койташ унаа жолунда Mercedes-Benz Sprinter унаасынын айдоочусу унаа ээн баштык кылып, Арашан айылынан Бишкекке эл ташыган автобустан жол талашып, алдын торогон видео интернетке чыгып кеткен. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан Mercedes-Benz Sprinterдин айдоочусу аныкталып, ага укук бузуу кодексинин
авто ээн баштыка лайык протокол түзүлгөн. Айдоочуга 15 000 сом айыппул салынып, унасы ала мүдүндөгү айып короо жайына токтотулду деп айтылат маалыматта. Булак Турмуш кежи. Кыргызстандык дзюдочу Жанар Жолдошова кадеттер арасында Азия чемпиону болду. Бул тууралуу аталган федерациядан кабарлады. 15-17 жаштагы дзюдочулар арасындагы мелдеш Ташкент шаарында өткөн. Жанар килемге 57 килограмм салмакта чыгып, чейрек финалда ирандык, жарым финалда кытайлык, ал эми чечүүчү кармашта өзбекстандык спортчуну уткан. Мындан сырткары дагы бир кыргызстандык спортчу Акмаржан Турдажиева күмүш медаль тагынган. Ал эми Дауд Полтушев жана Арсен Анарбеков коло байге алган. Булак Спутник кежи. Ысык-Көлдө Бишкектен унаа урдап келе жаткан 15 жаштагы бала кармалды. Бишкектен урдалган унаа Ысык-Көлдөн кармалды. Бул тууралуу Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка караганда 16 ноябрь күнү Ысык-Көл облустук ички иштер башкармалыгынын жол сакчыларына Бишкек шаарынан кара түстөгү Toyota Camry үлгүсүндөгү унаа белгисиз адамдар тарабынан урдалганы жөнүндө маалымат келип түшкөн. Ыкчам издөө иш-чараларынын негизинде Балыкчы шаарынын Аккеме постунан жогоруда аталган унааны уурдап, айдап качып келе жаткан 2008 жылы туулган жаран кармалып, унаа менен бирге Балыкчы шаардык ички иштер башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Аталган окуя Бишкек шаарынын аймагында катталгандыгына байланыштуу кылмышка шектүү авто унаа менен бирге Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгына өткөрүлүп берилди. Булак Турмуш кежи. Бишкекте лицензиясы жок иштеген 26 косметологиялык мекеме аныкталды. Бул тууралуу бүгүн 18 ноябрда Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдирди. Маалыматка ылайык, атайын комиссия 16-17 ноябрда косметологиялык процедураларды жүргүзгөн салон жана кабинеттерди текшерген. Жыйынтыгында 26 мекеме тиешелүү документтери сиз эле медициналык операцияларды жасап жатканы белгилүү болуп, аларга 84 000 сом айыппул салынды. Министрлик калктын саламаттыгын сактоо, ошондой эле сапатсыз медициналык жардамды болтурбоо максатында мамлекеттик орган тарабынан берилген тиешелүү лицензиясы бар жеке медициналык уюмдарга кайрылууну сунуштайт. Булак Субергежи. Манас районундагы чоң унааларга жарык чагылдыруучу тасмалар чапталды. Кечээ 17 ноябрь күнү Манас районунда унааларга жарыкка чагылуучу ленталар тагылды. Бул тууралуу Талас облустук ички иштер башкармалыгынын жол сакчылары билдиришти. Маалыматка караганда мал базарга келген элге жол кырсыктарын алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүлдү. Аларга кароосуз калган малдын катышуусунда жол кырсыгы орун алса, малдын ээси жоопкерчиликке тартылары. Ошол себептен малын кароосуз калтырбоо, жал куйруктарына жарык чагылуучу тасмаларды байлоо керектиги эскертилди. Ошону менен бирге малташкан унааларга жарык чагылдыруучу тасмалар жабыштырылды. Булак Турмуш кежи.